Мамлекет башчы РСК Айыл банктын жана кепилдик фондунун төрагаларын кабыл алды. Каржы институттарынын жетекчилери насыяларга бөлүнгөн каражаттардын көлөмү, максаттары тууралуу айтып беришти. Пандемияга карабастан өткөн жылы Айыл банкта кирешелүү жыйынтык болгон. Катчылык учурунда 100 000 сомго чейин насыя алгандарга 3 айлык жеңилдик берилди. 2020 жылы Айыл банк 12 миллиард 800 миллион сомго 52043 насыя берген. 2019 жылга салыштырмалуу 779 миллион сомго көп. Анын ичинен 10 миллиард 300 миллион сом облустардагы долбоорлорду каржылоого багытталды. Банктын каржы портфели 23 миллиард сомдон ашат. Бул жылга дагы чоң максаттар коюлган. Аманаттарды тартуу үчүн айылга салым программасы ишке ашырылууда. Кызмат көрсөтүүлөрдүн санариптик тутумун киргизүү улантылып жатат. Программалык камсыздоо, электрондук төлөмдөргө жабдуу сатып алууга 12 миллион сом салынган. Быйылкы жылга да чоң бир максаттарыбыз бар. Себеби дегенде биз Айыл банк катары элеттин экономикасын көтөргөнгө, ошол айылдагы айыл чарба менен иштешкен кардарларыбызга мындай көрүнүктүү жардам бергенге бир умтулуулар бар да, и пландарыбыз бар ошого жараша. Биз донорлорубуздан андан тышкары ошол ички жана тышкы ресурстар деп коет, ошолорду Айыл банкка топтоого бир чоң аракеттерди жумшайбыз. И ошол акчаларды, ошол каражаттардын баарын тең айылдын экономикасына, айыл чарба экономикасына түздөн түз пайызын төмөндүрөөк кылып туруп жеткирүүгө аракет иштерди кылган атабыз. Жыйында президент өткөн жылы артыкчылыктуу багыт деп эсептелген өндүрүш тармагына Айыл банк тарабынан азыраак насыя берилгендигине көңүл бурду. Муну өнүктүрүү аракети көрүлүшү зарыл. РСК банк болсо активдерин 30 миллиард сомго жеткирген. Бул рекордтук көрсөткүч. Насыя куржуну 18 миллиард сомго жакындады. Өткөн жылга салыштырмалуу 24% өскөн. Ушул эле жылы РСК банк 11 миллиард 600 миллион сомдон ашык суммага 10601 насыя берген. 2019 жылга салыштырмалуу 3 миллиард 200 миллион сомго көп. Аймактарда берилген насыялардын үлүшү жогорулап, алар 9206 же жалпы кредиттердин 86.18% түзгөн. Пандемияда РСК банк дагы Айыл банк сыяктуу пайыздык төлөмдөргө жеңилдиктерди берди. Мындан тышкары санарип кызмат көрсөтүү максатында мобилдүү банкинг иштей баштаган. Азыр муну 80 000 кардар колдонот. Исламский банкинг терезечесин ачып, ислам принципиндеги кредиттерди берген жатабыз. Бул биздин жаңы сервисибиз бул жылдын аягына чейин ишке кирет деп ойлоймун. Мындан сырткары түндүк менен да өз ара кызматташууну күчөтөбүз 21 жылы. Айта кетерим, мындан сырткары аймактарды колдоо дагы азыркы жылда дагы приоритетке кирип келип бара жатат. Азыркы кезде президентибиз дагы бул боюнча маселени көтөрдү. Аймактарды кредиттерди күчөтүү боюнча, бул боюнча дагы иштерди алып барабыз. РСК банк насыяларынын дээрлик жарымын Бишкектеги жана Чүй облусундагы долбоорлорго бөлгөн. Буга токтолгон мамлекет башчы баардык аймактарда тең салмактуу бөлүштүрүү керектигин баса белгиледи. Экономика жана финанс министрлигине РСК банкты кошумча капиталдаштырууга багытталган чараларды көрүү тапшырылган. Кепилдик фондунун дагы былтыркы жыйынтыгы жаман эмес. Кепилдиктерди берүү 2 эсеге өскөн. Былтыр кепилдик фонду 1 миллиард сомдон ашык суммага 1865 кепилдик берген. 2019 жылга салыштырмалуу 101 миллион сомго көп. Берилген кепилдиктердин саны 2019 жылга салыштырмалуу дээрлик 2 эсеге өскөн. Фонд эл аралык донорлор менен биргелешкен долбоорлорду ишке ашырууну улантат. Азыр Ысык Көл облусундагы сүттү кайра иштетүү секторун өнүктүрүү аракети көрүлүп жатат. Максат ишке ашса кепилдик берүү 100 миллион сомго өсөт. Ишкерлерге жалгыз эле тиги жеңилдетүү кредит же болбосо кепилдик бергенден тышкары өзүбүз дагы керек болсо аларга консультация берип, бизнес пландарды түзүп, банктардан кредит же болбосо гарантия алганга жардам берип атабыз. Андан тышкары биз эгерде аларга керек болсо экспортко да жардам бергенге өзүбүздүн специалисттери бар, аларга да жардам берип атабыз. Анан ошо биз дагы президенттин указын ишкерлерди колдоо боюнча өзүбүздүн салымыбызды салып, алардын ишин жакшылатканга салымыбызды кошуп жардам беребиз.
Былтыр региондорго берилген кепилдиктердин үлүшү 2019 жылга салыштырмалуу азайган. Кепилдиктердин көпчүлүгү аймактардагы экспортко багытталган ишканаларды жана кластердик долбоорлорду колдоого багытталууга тийиш. Мындай тапшырманы берген президент Садыр Жапаров экономиканын реалдуу тармактарына өзгөчө көңүл буруу зарылчылыгын айтты. Өткөн жылы социалдык экономикалык оор кырдаалга карабастан бүтүндөй банк системасында салыштырмалуу туруктуулук байкалды. Мамлекет башчы 8 февралда финансы рыногун мындан ары өнүктүрүү боюнча чаралар жөнүндө жарлык чыгарган. Аны ишке ашыруунун алкагында бир катар милдеттер жүктөлгөндүгүн белгиледи президент. Алар финансы рыногун өнүктүрүү, санариптештирүүнү тездетүү, мындан тышкары жарандарга жана ишкерлерге электрондук кызмат көрсөтүүлөрдүн жол жоболору жөнөкөйлөтүлүп, саны көбөйүшү керек. Бахтыгүл Султанбек кызы жана Дил Абубакер уулу, ЛТР, Бишкек.